саламатсыңарбы балдар мен бүгін сілерге кептин түрлері боюнча маалымат бермекчимин кыргыз тилинде кептин түрлері булар баяндоо сүрөттөө жана ой жүгүртүү э баяндоо баяндоо кабарлоо бул оозеки жана жазу түрүндө кездешет муну баарыңар жакшы билесиңер буга аңгеме жомок уламыштарда кептин баяндоо түрү кеңири колдонулат дагы баяндоо бул болу турмуштагы болуп жаткан болуп өткөн жана боло турган окуяны жаратылыштын кубулушун ирети менен кабарлап көрсөтөт экинчи кептин түрү бул сүрөттөө сүрөттө заттын белгилерин ачып көрсөтүүчү кептин бир түрү мында жаратылыштагы көрүнүштөрдү адамдарды жаныбарларды буюмдарды жана башкаларды сүрөттөөдөн аларга тиешелүү болгон белгилер сапаттар өзгөчөлүктөр көрсөтүлөт ә, сүрөттөө бул жандуу жана жансыз заттарды сүрөттөө болуп экиге бөлүнөт жандуу заттарды сүрөттөө буга бир мисал келтирип көрөлү ыскак тоонун кырына келди ал күмүш жалдуу аргымактын тизгинин жыя кармап алды артын карап турду жаңы өскөн суюк сакалы кара бар сурданган бүркүт кабак тик көз жигит эле мисалдагы сүрөттөөнүн объектиси бул исхак сүрөттөө каражаттары анын суюк сакалы кара муруту сурданган бүркүт кабагы тик көздөрү жансыз заттарды сүрөттөө ак мөңгүлүү чокулар кыркалап коргошундун өңүндөй чырык жиптей агарып чубалган суу агып жатат чагылган тийип кара күйүндү болгон арчанын калдыгы көрүнөт топтомолок қызыл четин алыстан дүбүйөт мисалдагы сүрөттөөнүн объектиси бул чокулар жана арча ал эми сүрөттөө каражаты ак мөңгүлүү чокулар коргошундун өңүндөй чарык жиптей агарып чубалган ак күйүндүү топтомолок кызыл четин кептин үчүнчү түрү бул ой жүгүртүү -джуғырды. ой жүгүртүүгө дагы бир мисал келтирип көрөлү мен келечегимди кандай элестетем ар бир эле адам өзүнүн келечеги жөнүндө ойлонбой койбойт мен дагы өзүмдүн келечегим эс тартып эр жигит болгонумда кандай жигит болом кандай кесиптин ээси болом ата энеме кандай ийгиликтерим жагат жана коомго пайдам тиеби деген ойлор келбей койбойт буюрса орто мектепти аяктасам мен врач болом анткени биздин өлкөбүздө бул кесипке айрыкча айыл жергесинде абдан зарыгып турган маал қаншалаған оорулар дәрігерге жетпей өз ажалынан мұрда көз жуып жатышат келечекте врач болсом сөзсіз айыл жергесіне барып ал жердеги қаналарға өз салымымды қошып, бейтаптарды дарылоо менің милдетім деп білем. ой жүгірту негізінен үш бөліктен тұрады біріншісі тезис екіншісі дәлел тиянақ, анан үшіншісі корутунду азыркы мен силерге окуп берген ә, тексттеги биринчи тезиси бул берилген чакан тексттеги биринчи абзац болуп эсептелинет ал эми далил менен тыянак бул экинчи абзацка орундалды дагы ә, үчүнчү абзац бул корутунду болуп эсептелинет жакшылап кайра текстти кайтарып ушул маалыматтарды ушул тексттеги тезис далил тыянак жана корутундуларды ә, билип алсаңар болот балдар ұшыны менен бүгінгі биздин ә, сабагыбыз аяғына шықты, көрішкенше сақ саламатта тұрғыла балдар